Бұл визит президенттің Германияға болған алғашқы сапары. Ал Баварияның борбору Мюнхен шаһарынан басталады. Өлкө басшысы канцлер Ангела Меркельдің шақыруысымен бара жатады. Сапардың алғашқы күні 15 апрельде мемлекет басшысы Баварияның жетекшілігіменен жолығушып, қырғыз-неміс бизнес форумына қатысады. Андан соң президент Ханса Зайдель атындағы фондта сөз сөйлейді. Ошондой эле қырғызстандық мекендештерменен да жолығушу өткөрүү пландалууда. Расмий визиттің негізгі бөлігі 16 апрельде уланады. 16 апрельде Берлин шаһарында Кыргыз Республикасынын президенти, Германия федералдык президенти Франк-Вальтер Штайнмайер, федералдык канцлер Ангела Меркель айы менен жана Бундестаг төрагасы Вольфганг Шобле менен башкы саясий жолугушуулар болот. Мамлекеттик башчынын Германияга сапарын уюштуруу үчүн аябай жакшы саясий негизи бар. Бул Кыргыз Республикасы борбордук Азияда демократиялык мамлекет катары таанымал жана өлкөбүздүн демократиялык өнүгүүсүнө канцлер Ангела Меркель айы менен жана президент Штайнмайер колдошот. Ангела Меркельдин 2016 жылгы Кыргызстанга болгон сапарынан кийин эки тараптуу кызматташуу алдыга жылды деп айтсам туура болот. Эки өлкө ортосундагы алаканы чыңдоо учур талабы. Ага толук мүмкүнчүлүк бар. Бул ылайык сапардын алкагында бир катар документтерге кол коюу күтүлүүдө. Аталган өлкөдөн инвестиция тартууга жеткиликтүү даярдыктар көрүлдү. Бизнес форумда биздин өлкөдө ишке ашырууга мүмкүн болгон долбоорлор да көрсөтүлөт. Региондо өнүктүрүү боюнча мамлекеттик башчынын жарлыгы ишке ашыруу максатында Германия тарабы менен Кыргызстандагы айыл чарба кооперативдеринин өнүктүрүү маселеси да каралып жатат. Бул максатта сапардын учурунда Германиянын улуттук кооперативдердин союзу жана Кыргызстандын кооперативдердин союзунун ортосунда кызматташтык тууралуу келишимге кол коюлат. Кыргызстанда заманбап фитосанитардык лабораторияны түзүү маселеси, жаатында Бавариянын фитосанитардык лабораториясында кыргызстандык адистер үчүн тажрыйба өтүү мүмкүнчүлүктөр каралып дагы жатышат. Гидроэнергетика жана айыл чарба тармагында адистер даярдоо боюнча Кыргызстан менен Германиянын тийиштүү окуу жайларынын ортосунда кызматташуу тууралуу меморандумдарга да кол коюу пландашууда. Эксперттердин пикиринде Кыргыз-Герман алакасын дагы да өркүндөтүүгө толук шарт бар. Аталган өлкө Кыргызстанга өзгөчө көңүл буруп карайт. Себеби алар биздеги демократияны артыкча баалайт. Быйылкы аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылына карата Герман өлкөсүнөн үйрөнчү нерсебиз көп. Ошондуктан бул сапар жемиштүү болот дешет. Жөн көзгө менен карап айтканда Кыргызстанды Орто Азиядагы үлгү боло тургандай демократиялык укукта өнүгүп аткан мамлекет катары башкаларга сүрөтчү боло тургандай мамлекет катарга карап аткандагысы белгилүү, ошондуктан бизге жакыныраак. Экинчи жагынан алганда Кыргызстан Германия менен илгертен бери эле байланышы бар. Кыргызстан тарыхында Германиянын немистердин жасап кеткен иштери, салымдар чоң экендигин билебиз. Анан бизден кеткен мигранттарыбыз, немис улутундагы мигранттарыбыз Германияда жашап аткандагысын көрүп жүрөбүз. Андан сырткары кыргыздардын өзү эле да Германия жашап аткандардын саны уже миңдеген болуп кетти. Анын баардыгы бекер эмес экендигин көрүп атабыз. Ошолордун пайдасын эми көрө турган убакыт жетти окшойт. Алар менен кезигип, мындай баарлашып, кандай шанстар, кандай мүмкүнчүлүктөр бар экендигин көрөлүк деген багытта барып атат. Президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси билдиргендей, сапардын алкагында эки өлкө ортосундагы экономикалык, маданий, гуманитардык алаканы чыңдоого багытталган бир катар келишим макулдашууларга кол коюлат. Белгилей кетсек, Германия өлкөсү дүйнөдөгү өнүккөн 20 мамлекетке кирет. Экономикасы кубаттуу делген алдыңкы бештиктин катарында. Германия канцлери Ангела Меркель Кыргызстанга 2016 жылы расмий сапар менен келип кеткен. Аман Төршөргазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.